Буларды караш бирди караганда бир аз кыйыныраак экен. Бири турса, экинчиси дагы сөзсүз турат, бирдей ыйлайттар. Кубанычым абдан, эмне десем экен, айта албайм мындан сүйүнгөнүмдөн. Балдарымдын аралыктары 2 жаштан, үчүнчү баламдан кийинкиси 4 жаш, калганы баардыгы 2 жаштан. Жакшы төрөп алды. Биринчи баласы башы менен, экинчи баласы көчүгү менен, анан үчүнчү баласы кайра башы менен төрөлдү. Төрөлгөн учурда салмактары 1 килограмм 710, 1 750 жана 1 950 салмакта төрөлүштү. Фатима биринчиси, ортончусу Муслима, кичинеси Дариха. Мынча бала менен баары бир эле жетишпеушиликтер болот. Балам өзү иштебейт, эми мен пенсионердеги аялмын. Анан келиним дагы үйдө, эми бул балдар менен баарынын жоопкерчилиги моюнумда болуп атат. Анан ошон үчүн эми өкмөттөн жардам эме кылам, эми кандай десем, эми жардам берсе жакшы болот эле дейм да өкмөттөн. Ошол Ташиевдин айткан нерселери, баягындай балдарга пособияларды, анан эми оңой эмерээк кылып туруп берсе жакшы болот эле, баламачы кичине жеңилдик болот эле дегеним да.